Кыргыз Республикасынын Жалал-Абад облусунун Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университетинин Жалал-Абад коллежинин Метрологидение предметтин мугалими Шералиев Бекали Омуралиевич. Өз алдынча иштин темасы резина материалдары. Резина табигый жана синтезделген каучуктарды вулкан застилодон алынган зат. Вулкан застилодон турган резина аралашмасынын негизги компоненттерине синтездик жана табигый каучук, вулкан застилоочу зат, ылдамдаткычтар, антиозаттар, буйоктор жана башка кирет. Ошондой эле Түштүк Американын тропиктүү койлорунда жөнөкөй эле гивия дарагы өсөт. Гивиянын чайырын чоюлма резина же гумиластик деп аташкан. Гивиянын ширесин индейлер каучук, америкалыктар резина деп аташкан. Андан 100 жылдан кийин гана бышык материал алынган. Ал үчүн каучукка күкүрттүн күкүмүн кошушкан. Ал материалды резина деп аташкан. Жыйынтыктоо менен бул гивия дарагын атайын өстүрүп карылат деп ойлойм. Себеби бул өсүмдүк дарагынан резина, каучук жана башка заттар алынат жана көптөгөн материалдар даярдалат. Даярдаган Төрөт 019 тайпасынын студенти Эсенов Жыргалбек Жанибекович. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.